Ассалому алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Ушул бензовоз МАН сатылууда. 1998 жылы чыгарылган, 26403 моделинде. Цистернанын емкости 17 332 литр. Мынандай эки люк цистернага кеткен. Алты дөңгөлөктөн жаңы коюлган, протекторлору аябай жакшы абалда. Эмне деди эле, литейка деген. Туура айтып атсам, эгер туура эмес айтып атсам да, комментарий жазып коюңуздар. Ушундай мына жеңил кезинде, бак жеңил кезинде бул жак дөңгөлөгүн көтөрүп койсо болот. Бул менен ылдамдыкта бир аз катуу жүрүп каласыздар, жакшы. Анан унаа дагы жеңилирээк жүрөт. Мотор, коробкалары, электрика жагынан баардыгы жакшы абалда дейт ээси. Спальныйы бар экен. Эми салонун да көрсөтөйүн. Мынакей салону, өйдөдөн да, ылдыйдан да спальныйы бар, люк бар, прибордук панели ушундай көрүнүштө. Эми ошол ушундай унаа айдап аткан, ушундай унааларга кызыккан биздин көрүүчүлөр, өзүңүздөр дагы байкап көрүп атсаңыздар керек, түшүнүп. Мынакей маалымат кагазын дагы көрсөтүп коеюн. Ээсинин байланыш номерлери 778 21 41 11. Жана астыңкысы канча экен? 997 экен. Калган номери ушундай эле, бирдей эле. Мынакей көрсөтүп коелу. Эми кошумча маалыматтардан эмнени айта кетиш керек эле? Варианттары бар экен. Эмнелерге, жеңил унааларгабы? Спринтер же портер унаалары болсо жакшы болот дейт. Жеңил унааларга деле бар дейт. Үстөк акчасын кошуп берсе, алмаштыра берет экенсиңер. Унаа кайсыл жакта болот эми? Ошто же Баткен. Ошто же Баткенде болот экен. Эми баасын айта кетели, канча? 1 200 000 сом айтылыш баасы. Дагы бир айта турган сөздөр? Дөңгөлөктөрүнөн айттык баардыгын тең. Калган дагы бир суроолор пайда болсо, жогоруда айтылган жана көрсөтүлгөн номерлерге чалып, өзүңүздөр да түзмө түз ээси менен байланышып, толук маалыматты сурап билип алсаңыздар болот. Биздин каналдан да сиздер ушул унаа базарында туруп алып да жарыялап, ушинтип сатсаңыздар болот. Ал үчүн биздин байланыш номер 557 06 59 06 жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.